Төрт бөлмөлүү үй, жанында эки бөлмөлүү временкасы, банясы менен таза 5,9 сотых жер аянтында жайгашкан үй шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 105 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Эсим номер описанияда турат, чалып, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот, туугандар. Адыр көчөсү, 22-дарек, Бишкек шаары, Кирпичный, Красный Строитель болуп калат, туугандар. Бул дарекке келүү үчүн Киргизия көчөсү менен эле бир аз келип туруп, ылдый тараптан ушул Адырский көчөсүнө кирсеңиздер болот. Сквозной жайгашкан, туугандар. Бул тарабында дагы Адырский переулок көчөсүнө чыксаңыздар болот. Анан көчөсү кенен, туугандар, ар бир столбада жарыктандыруулар орнотулган. Анан баардык коммуникациялары центральный, туугандар: газ, суу, свет, канализация. Анан мечит, мектеп, бала бакча дагы жакын. Бул тарабы Дордой базарына дагы бир 10 мүнөттө жетсеңиздер болот. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерге көрсөтөлү. Баардык документтери так таза, колдо. Көчө тарабы ушундай пескоблок менен тосулуп, дарбаза, калиткасы орнотулган. Мынакей, туугандар, дарбазадан киргенде эле үйүнүн артында бир 3,5-4 метрдей бош орундугу бар. Үйүнүн бул тарабы, үйүнүн асты баардык ушундай брусчатка басылган, туугандар. Үйдүн фундаменттери бийик, туугандар, баардык жашоо шарты бар. Таза 5,9 сотых жер аянты, фактически бир 6 сотых чыгып калат экен, туугандар. Бул тарабы кенен. Те бурчта сырткы ажатканасы жайгашкан, жашылдандыруу аянтчасы, банясы, склады, анан үч очогу. Бул тарапта эки бөлмөлүү временкасы, анан бул тарапта төрт бөлмөлүү чоң үйү, туугандар. Жүрүңүздөр, бир катар ичине кирейли. Кире бериште ушундай бронь эшик коюлган, туугандар. Чоң үй ушул күнгөй бек болуп салынган. Мынакей, туугандар, киргенде эле бут чечме жайы, бул тарабы коридор. Коридордон туш бөлмөдө, туугандар, туш эшикке киргенде жуунуучу бөлмөсү, туугандар. Асты теплый пол болгон, раковина, күзгүлөрү коюлган, унитаз бар, кир жууган машинкасы, душевойу, аристон, баардыгы бар, туугандар. Анан бул тарабы коридор, киргенде эле үч бөлмө, туугандар. Оң тарапта биринчи эшиктен, мынакей, туугандар, бул жак жагы детский бөлмөсү, кийим сала турган шкафтары, терезелери пластиктен, анан жылытуу батарейкалары, чугун батарейкалары орнотулган, туугандар. Бул тарабы ата энелер уктоочу бөлмөсү, туугандар. Мынакей, пластик терезеси коюлган, чугун батарейкалары орнотулган, потолоктору бийик, люстралары коюлган, туугандар. Жалпы үйдүн терезелери темир решеткалар менен курчалган. Бул тарабы болсо ушул конок бөлмөсү, чай иче турган стол, стулдары турат, туугандар. Көзгө жагымдуу болгон обойлор жармаштырылган, люстрасы дагы ушул комнатага жараштуу болуп коюлган, туугандар. Бул тарабы чакан болгон спальный бөлмөсү, туугандар. Кийим сала турган шкафы, пластик терезеде чугун батарейкалары орнотулган. Андан ары эми сиздерге кошумча курулуштарын дагы көрсөтөлү. Өтө сонун, туугандар. Бишкек шаарынын ылдый тарабы болуп калат, Кирпичный, Красный Строитель, Адырский көчөсү, 22-дарек. Бул тарабы мынакей, туугандар, тапчаны. Мынакей, жайында ушул жерде отуруп чай ичсеңиздер болот. Газ плитасын дагы бул тарапка орнотуп коюптур. Анан бул тарабында эки бөлмөлүү, толук шарты менен болгон временкасы, туугандар. Кире бериш жайы, бул жагында гардеробный шкафы дагы турат. Анан бул тарабы болсо мынакей кухня катары колдонулат экен, чай иче турган угловой ушундай стол, стулдары, бул тарабында микроволновка, холодильник, кухонный мебелдер угловой жайгашкан, газ плитасы, вытяжкасы бар, раковинасы дагы орнотулган, туугандар. Бул жак жагы спальный бөлмөсү. Ушул временкада полдору теплый полдон, туугандар. ТВ зонасы, кийим сала турган шкафтары, пластик терезеде жылытуу батарейкалары баардыгы орнотулган, туугандар. Эми сыртка чыгайлы, жүрүңүздөр. Сыртка чыкканда үйүнүн асты кенен экен, бир үч төрт унааны кенен баткырсаңыздар болот экен, туугандар. Мынакей, бул жак жашылдандыруу аянтчасы. Жана айткандай эле, те бурчта сырткы ажатканасы жайгашкан. Бул жерде жер астынан таза суу чыгарылган, моторчиги коюлган, туугандар. Анан бул тарабында болсо ошол сырткы очоккана, очоктору курулган, сырты кафелденген, туугандар. Жанында отун тизе турган местосы дагы бар экен. Бул тарабы ушул банясы, туугандар, иштейт банясы дагы, иштетсеңиздер болот. Мынакей, бул жак жагында чакан болгон склад бөлмөсү, туугандар. Мынакей, бир катар көрүп коюңуздар. Ичинде баардык полкаларын жасаптыр, майда чүйдөнүн баардыгын ушул жака киргизип койсоңуздар болот. Бул тараптан, бул воротадан Аральский переулокко чыксаңыздар дагы болот. Ушундай, туугандар, таза 5,9 сотых жер аянтында жайгашкан төрт бөлмөлүү үй, временкасы, банясы шашылыш түрдө сатууга чыкты. Баасы 105 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Эсин номер описанияда турат, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, жакшы ой пикирден калтырып коюңуздар. Ассалому алейкум.